Мына ушу Нанай, Өзбекстандан Нанай, Кыргызстандан Кербен өткөрмө посту бар, илгери иштеп келген, азыр жабылып калган. Ушул постту ачып берсеңиздер, себеби ушул биздин чек арада, Өзбекстан, Наманган областынын чек арасында, биз менен чек арада 200 миңден ашык этникалык кыргыздар жашайт. Мындан сырткары, эгерде ушул пост ачылса, биздин райондун бюджетине дагы бир киреше түшө турган булак ачылат. Ушундай. Эми дагы бир нерсени айтып кетишке туура келип, айтып кетишим керек. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мына биздин райондо азыр ушул сизге ушу татыктуу адам катары, мамлекеттик наама татыктуу адам катары сизге ушу «Кыргыз Республиканын эл баатыры» деген наам беребиз деп эл кол чогултуп атат. Анан мен ойлойм, Ала эли дагы, башка элдер дагы мен колдойт деп ишенемин. Баарыңарды чакырып кетем, туугандар. Анан эми, анан кийин дагы бир сөз. Ушул биздин ардагерлер кеңеши иштериңизге ыраазычылык билдирип коелу деп атайын кат жөнөтүштү. Аксырган ардагер кеңеши, ыраазычылык кат. Кыргыз Республикасынын Мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичке. Ак-Суу райондук ардагерлер кеңеши сизге Кыргыз Республикасынын чек ара маселелерин чечүүдө жана коррупция менен кылмыштуу дүйнөнүн авторитеттери менен күрөшүүдөгү алуулуктуу иштериңиз үчүн ыраазычылык билдирет. Айрыкча Уңгар тоонун кайтарып бергениңиз үчүн, стратегиялык тоон. Рахмат. Биз беребиз, кыска кетебиз, биз күнүп калдык. Вопрос. Жанагы сунуштарыңыз боюнча, биринчи, мына жанагы чек араны ачуу боюнча, пункт ачуу боюнча жана жергиликтүү бийлик органдары менен сүйлөшүп көрөбүз, ошого карап, элдин муктаждыгы болсо, жардам берип ачып беребиз. Ал эми мына сиздин мына наам берүү боюнча мен айтып коеюн, урматтуу эл журт, урматтуу туугандар, бул боюнча официалдуу айтып коеюн. Эми көп жерлерде айтылып келатат, башка жерлерде дагы айтып атышат. Мен азыр бул наамга азырынча татыктуу эмесмин. Мен дагы иштешим керек, аракет кылышым керек. Азыр наам берип койсоңор, иштебей коюшум мүмкүн. Ошон үчүн дагы иштейм.